Жети баланын энеси Баркта Басова Гүлайым Батырэне орденин 50 жашында алган. Айтымында 2009 жылы жети балалуу болгондорго Батырэнин намы ыйгарылып баштаганда берилген. Ар бир бала өз ырыскысы менен төрөлөрүн айткан Гүлайым Баркта Басова өзүнүн жети баласы да көп балалуу болууга ниет кыларын билдирди. Мурун деле биздин учурда деле түшүп ошондой эле кыйын болчу. Азыркылар ушул ким багат, анын түйшүгүн ким көтөрөт? Азыркы учурда биз жетише албайбыз, иштешибиз керек деген бир шылтоолор менен эме кылат. Ар бир баланын өзүнүн ырыскысы болот. Кудай таалам ошол баланы бергенде ырыскыны кошо керек. Коркпош керек, төрөш керек, кайра ошол баладан ошончолук ырыскыны алат. Ар бир балаңдын эле баласы, неберелериңди жыттаган эле бул канчалык энени чоң бакытка бөлөйт. Ошол небереңди сагынганда келбей калса кадимкидей эме болосуң да, таарынычтык пайда болот да. Эскерте кетсек, Батырэне деген нам 2006 жылга чейин 10 балалууларга гана берилип келген. 83 жаштагы Балбүбү Султанова 1973 жылы 10 баласын төрөгөндөн кийин ыйгарылганын айтат. Учурда 11 баланын бактылуу энеси. Эң чоң кызы 60 ашып пенсияга чыккан болсо, эң күчүү кызы 40 ашып калган. Жаштырганда деген жөн, көп балалуу болсун, уулду болсун, кызды болсун жакшы да. Кыздын кызматын көрөсүң, уулдун убайын көрөсүң. Уулду болгон кыз болгон жакшы да. Мурда нам 10 балалууларга эле берилип келсе, көп балалуу энелерге камкордукту күчөтүү максатында мыйзамдын негизинде 2007 жылы 9, 2008 жылы 8, 2009 жылдан баштап 7 балалууларга бериле баштаган. Ал эми 6 балалууларга эне даңкы медалын ыйгаруу каралган. Аталган медалдын ээси 5 кыздын жана 1 уулдун апасы 30 жаштагы Тахмина Кайыпова да жакында баатыр энелердин катарын толуктамакчы. Анткени 7 баласын көз жаруу алдында. Бала жакшы да, баарыска эле көп турган болгон жакшы болот. Жакшы да, баары бирин бири эле багып коет. Эскерте кетсек, жогорудагы баатыр энелер менен кошо бүгүн эне жана баланы коргоо улуттук борборуна Бишкек шаарындагы 35 ардактуу намдын ээлери чакырылды. Алар үчүн сый тамак, концерттик программа даярдалып, кыргыз аялдары тууралуу китеп тапшырылды. Ал эми алардын балдарын жарык дүйнөгө алып келүүгө себепчи болгон республикалык төрөтүүнүн башкы дарыгери Гиндигени деген айкелче менен сыйланды. Эскерте кетсек, аталган иш чара энелер күнүнө карата апаларга кам көрүү максатында уюштурулган. Чынында эненин эмгегин баалаш, ага баа бериш өтө оор. Эне деген өзү 9 көтөрүп, анан алтештеп көрүп, өстүрүп, ак сүтүн берип, ушу биздин элибиздин келечегин түптөгөн энелер болот. Чынында бүгүнкү күндө биздин конституцияда жазылган кош бойлуу энелерге медициналык кызмат толук кандуу бекер көрсөтүш керек да. Бирок ошол эле учурда бөлүнгөн каражаттардын жетишсиздиги баягы сезилет да. Өзгөчө мынагу көйгөйлүү оорулары бар энелерге. Эң башкысы, энелер күнүнө байланыштуу эне жана баланы коргоо борборунун эшиги ушул жума ачык болот. Каалагандар келип кош бойлуу энеге тиешелүү суроолорго жооп алып, маалыматтарга ээ боло алышмакчы. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.